атенелер да гүнөлү да азыр деген интернет биздин колубуздан кармап кел олтур мени колдон деп айткан жок интернетти такыр эл жашооңордон чыгарып салгыла деп ар кимдин ою балы бирок мен өзүмдүн оюмду айта кетсем мисалы үчүн биз азыр жыйырма биринчи кылымда жашап жатабыз биринчи өзүбүздүн лицейден эле мисал келтирсем биз туркияга же болбосо башка өлкөлөргө интернет аркылуу ошол жака катталып жатабыз эгерде интернет жок болсо ошол жактан келип катталмак балким мындай мүмкүнчүлүк жок болуп калышы мүмкүн болчу андан кийин көпчүлүк нерсе биз азыр интернетти күнөөлөп жатабыз интернет күнөөлүү эмес да анткени мисалы үчүн интернет биздин колбуздан кармап келип алыптур мени колдон деп айткан жок да биз аны өзүбүз колдонуп жатабыз ошондой эле мисалы үчүн интернетти жаш балдарга эле берип коет ата энелер да күнөөлүү да азыр деген көпчүлүк үй бүлөлөрдү көрдүм мисалы үчүн эки жаштагы балдар тең бүт баарысы ютубтан мультфильм көрүшөт ал эми ошону ата энелери болсо ага такыр мисалы үчүн китеп окуп сүрөттү китептерди таптакыр көрсөтүшпөйт жөн гана ютуб менен алаксытышат бул нерсеге чоң рахмат мындайча айтканда интернетти колдонгон жакшы бирок ага туура суроо бергенди билиш керек ооба туурао суроо бергенди билиш керек мисалы үчүн азыр ушунчалык өнүктү го биз деген балким азыр интернет мисалы үчүн эмедечи ютубта көптөгөн порталдар бар да айткандай бизге тууралуу жактар аябай эле көп мисалы үчүн деген аалымдардын айткан сөздөрүн биз алардын жанына барып айтканга мүмкүнчүлүк көпчүлүк учурда жок биз аны ютуб аркылуу угуп жатпайбызбы